Байке, мына ошону айтып атам, мына кармашник турат, мына могу номер. Байке, сиздин машиналар объезжать этип атат. Жерге мен токтотуп кое десем, машина турган. Мына артыңызда турат, байке, мына алдыга берип туруп, артка берип койсоңуз, жакшынакай место экен да. Азыр эле машина турган, кетип калды. Еще. Жок, мына сизди карасаңыз, сиздин машиналар айланып өтүп атат, байке. Мындай уят барбы? Не тартып атасың? Жок, эмнеге тартпайм мен сизди? А? Мен сизге жакшынакай айттым: «Байке, алып коюңуз машинаны, мешать этип атасыз», — дедим. Уккан Эмне жоксуз. кылып атам азыр? Алып коюңуз, алып коюңуз, мындай адамча коюп коюңуз. Сен Мына бергине токтот. Местоңуз. Сиз албай атсаңыз, токтойм да. Сен бергине Сиз албай токтот. атпайсызбы машинаны, албай атпайсыз. Мына сизге жакшынакай сөз менен айттымбы токтоп туруп? Мен бияка кирейин деп атам, а сен эмнеге? Жок, сизге жакшынакай сөз менен айтсам, эмне дедиңиз? Менде видеорегистратор бар, байке, жөн эле коюңуз. Сен Жөн эле мага коюңуз. сөз үйрөтпөгүн. Эмнеге сизге үйрөтпөйм мен? Сен жаш баласың. Сиз мага үйрөтүңүз, байке, сиз мага үйрөтүңүз. Сиз жакшынакай машинаңызды коюп коюңуз. Мага үйрөтүңүз. А сен качан келдиң берге? Жок, мен сизге дагы бир жолу айтып Азыр атам, сиз келдиңби? мага үйрөтүңүз, сиз Сен мага азыр жаңы келдиңби? үйрөтүңүз, пример болуңуз сиз магачы. Атыңыз ким, байке? Иә, мына, достор, ушундай байкелерибиз үчүн өнүгүүсү жок биздин Кыргызстанда. Мондай машиналарды айдашат дагы, мына элементарно турган, жакшынакай турган немеге, местого машиналарын кое алышпайт да. Мен да сага, сен тартып айтамын да, монда жаш балдар бар эмес да. Тартыңыз, байке, мен баары таанышат, тартыңыз. Мен сизге даже айтып берем даже. Жакшынакай местого кое албайсыңар, байкелер. Жакшынакай место болсо коесуң да. Жок, мына уже туруп алды, уже сиз жетишпей калдыңыз уже. Мен сизге көрсөтүп берип атам место, мен сизге камера тартып атпаймынбы эми? Кайсы көрсөтүп атасың? Мына могул жер место эмес беле? Сиз мындай Башка машина турган. Сиз мындай түшүнөсүзбү айткан сөздү же түшүнбөйсүзбү, а?